Саламатсыздарбы? Менин атым Бегимай. Мен Вифрейт компаниясынын кардалар менен иштөө боюнча менеджеримин. Бүгүн биз электрондук соода иши үчүн экспорттук логистика жөнүндө сүйлөшөбүз. Вифрейт компаниясы жөнүндө сиздерге кыскача айтып кетейин. Вифрейт компаниясы эл аралык логистика компаниясы болуп саналат жана ал 2020-жылдын 17-январында негизделген. Компаниянын адистеринин профилдик иш тажрыйбалары 6 жылдан кем эмес. Ошондой эле өндүрүштүк логистикада иш тажрыйбалары бар. Алар DHL Express жана Global Forwarding компаниялары. Учурда биз бардык регионалдык авиалиниялардын түз агенттери болобуз. Алар Turkish Airlines, Aeroflot, Air Astana, Pegasus, Jazeera Airlines жана Air Manas. Ошондой эле 16дан ашык өлкөдө өнөктөш тармактарыбыз бар. Биз кандай кызматтарды көрсөтөбүз? Логистикалык кеңештер, ошондой эле импорттук жана экспорттук жүк ташуулар. Негизи биздин профиль Кыргызстандан экспорттук авиа ташуулар. Ошондой эле биз бажылык тариздөө кызматын көрсөтөбүз жана документтерди тариздөөгө жана даярдоого жардам беребиз. Документтер даярдоо боюнча суроолор пайда болсо, дайыма бизге кайрылсаңыздар болот. Биз кандайдыр бир талап кылынган документти кайдан жана кантип алыш керектигин айтып беребиз. Биз ташуу баасын кантип эсептейбиз? Акы төлөнүүчү салмак жүктүн физикалык салмагынын жана көлөмдүк салмагына жараша аныкталат. Физикалык салмак адаттагыдай эле таразада ченелет. Көлөмдүк салмак жүктүн өлчөмү боюнча эсептелет. Көлөмдүк салмакты эсептөө формуласы бул узундугу, туурасы, бийиктиги сантиметр менен көбөйтүлүп, ал 6000ге бөлүнүп саналат. Төлөнүүчү салмак болуп, жүктүн физикалык салмагы менен көлөмдүк салмагы эсептелет. Кайсынысы көбүрөөк болсо, ошол көбүрөгүнүн коэффициенти менен эсептелет. Мисалы, бал менен кийизди алалы. Балдын физикалык салмагы ар дайым ашат. Анткени бал бир аз көлөмдүү ээлейт, бирок физикалык салмагы көбүрөөк. Кийиз көбүнчө физикалык салмакка караганда көбүрөөк көлөмгө ээ. Анткени ал жеңил, бирок көбүрөөк орун ээлейт. Ошондуктан кийиз жөнөткөндө көпчүлүк учурларда акы көлөмдүк салмагы үчүн алынат. Экспресс жеткирүүнүн баасын кантип эсептеш керек? Экспресс жеткирүүнүн төлөнүүчү салмагы да жүктүн физикалык салмагына же көлөмдүк салмагына жараша аныкталат. Көлөмдүк салмак бир аз башкача эсептелет. Көлөмдүк салмакты эсептөө формуласы бул узундугу, туурасы, бийиктиги сантиметр менен көбөйтүлүп, ал 5000ге бөлүп саналат. Төлөнүүчү салмак болуп, жүктүн физикалык салмагы көбүрөөк болсо, физикалык салмак, көлөмдүк салмак көп болсо, көлөмдүк салмак менен төлөнөт. Экспресс жеткирүүлөр менен DHL, FedEx жана башка компаниялар алектенет. Алар негизинен посылкаларды жеткиришет. Эгер сиздин посылкаңыз 5 килограммдан аз болсо, DHL, FedExке кайрылсаңыздар жакшы болот. Жүктү жөнөтүүдө маанилүү ролду жүктүн таңгагы ойнойт. Жүктү туура таңгактоо жүктүн коопсуздугунун, кардар үчүн жагымдуулугунун гана эмес, ошондой эле ташуу наркынын маанилүү компоненти болуп саналат. Таңгак сиздин продукцияңызды тышкы факторлордон коргоону камсыз кылышы керек. Мисалы, кирден, нымдуулуктан, мүмкүн болгон зыяндардан. Ошондой эле жүк ташуу чыгымдарын оптималдаштыруу үчүн жүктүн таңгагы жеңил, бирок бекем, ошондой эле мүмкүн болушунча тыкан болушу керек. Дүйнөдөгү популярдуу маркетплейстердин бири Amazon жөнүндө айткым келет. Бул Кыргызстан үчүн жаңы багыт. Amazon үчүн товарларды жеткирүүгө адистешкендердин электрондук соода иши үчүн бир нече кеңеш бергим келет. Amazonго жеткирүүгө логистика абдан кымбат. Ошондуктан биздин ишкерлерге Amazондун Европалык рыногуна адистешүүгө кеңеш беребиз. Себеби Америка Кошмо Штаттарында жеткирүү логистикасы абдан кымбат. Ошондой эле бүт АКШ боюнча локалдык кызматтар да абдан кымбат. Мисалы, 30 же 40 килограмм болгон жүктү Amazондун кампасына жеткирүү 1300 же 1500 долларга жакын болот. Бул албетте товардык өздүк наркына таасирин абдан тийгизет. Себеби жеткирүү керек болгон кампаны Amazon өзү аныктайт. Кампага белгилүү компаниялар гана алдын ала белгиленген убакта жеткире алат. Товар DDP-нин жеткирүү шарттары менен гана жеткирилет. Башкача айтканда, салыктар, алымдар, бажылык тариздөөлөр кампага жеткирүүгө чейин болуш керек. Жана Amazon жеткирүү керек болгон кампаны өзү аныктагандыктан, сиздин товарды АКШ алыскы кампасына жайгаштырып койсо, сиздин товарыңызды жеткирүү логистикасына чыгым абдан көбөйөт. Себеби сиз товарды ошол кампага жеткиришиңиз керек болот. Биздин ишкерлерге Amazондун Европалык рыногуна багыт алууга кеңеш беребиз. Европага логистика бир топ арзан. Ушул багыттар боюнча аткарылып жаткан биздин
көптөгөн пландарыбыз, ошондой эле автоташуучулар бар. Ошондой эле Кыргызстандын жашоочуларына REX системасына мүмкүнчүлүк бар. Бул жөнүндө кийинки слайдта кененирээк айтып берем. REX деген эмне? REX системасы катталган экспортер системасы деп аталат. Бул өзүн өзү сертификациялоо принцибинин негизинде товарлардын келип чыгыш сертификациясын тастыктаган система. Башкача айтканда, товарлардын келип чыгышын ишкерлер өздөрү келип чыгышы тууралуу деп аталган арыз аркылуу декларациялайт. Товардын келип чыгышы жөнүндө арызды түзүү укугуна ээ болуу үчүн экономикалык оператор анын компетенттүү органдары тарабынан маалыматтар базасында катталышы керек. Бизде өз кезегинде компетенттүү орган болуп Кыргыз Республикасынын инвестицияларды илгерилетүү жана коргоо боюнча агенттиги саналат. REX жөнүндө бардык зарыл маалыматты ошолордон алсаңыздар болот. Биз байланыштарды төмөндө беребиз. Разаков көчөсү 8-1, телефону 0312 30 02 32. Көңүл бурганыңыздар үчүн ыраазычылык билдиребиз. Логистика электрондук соода ишинин ажырагыс бөлүмү экенин эсиңиздерге салабыз. Бардык пайда болгон суроолор боюнча сиздер дайыма көрсөтүлгөн байланыштар боюнча кайрыла аласыздар.